Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 10 доллар салып алдык. Биз үчүн мынакей VIP 1 ачык. Азыр бул жерге кирип, VIP 1дин заданиясын аткарабыз. 10 долларга биз 2 доллар 80 цент иштейт экенбиз. Азыр ушул акчаны чыгарып туруп, анан видеону бул сайтта кандай иштейбиз, түшүндүрүп берем. Азыр биринчи чыгарып көрөлү, чыгат бекен. 2 доллар 80 цент TRC 20 USDTга чыгат экен. Азыр бул жерден адрести алабыз. Мына, достор, 2 доллар 80 цент деп жаздым, бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Мынакей, успешно кетти акча. Эми акча түшкөнчө сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз азыр алган тарифибиз 10-айдан 12-айга чейин иштеп берет экен, 2 ай, күнүнө 2 доллар 80 центтен. Бул тарифке 10 доллар салып алдык. Андан кийинки тариф 30 доллар турат экен, күнүнө 9 доллар 40 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 90 доллар турат экен, күнүнө 28 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки доллар 180 доллар турат экен, андан 59 доллар күнүнө иштейт экенбиз. Андан кийинки 500 доллардан турат экен, мында 167 доллардан күнүнө иштейт экенбиз. Ушундай сайт экен, VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 10 долларлык тарифти алып, акчаны чыгарууга койгонбуз. Азыр түшкөндөн кийин көрсөтөм. Анан дагы кошумча команда түзүп иштесек болот экен. Мынакей, бул жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алабыз. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсак, биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Үч линия менен төлөп берет. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегенибиз абдан жакшы. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, бул жерде админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден группасына кирип, толук маалымат алсаңыздар болот. А бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул жерде финансы деген бөлүмгө кирсек, 21-10-ай 2024-жылы 15тен 12 мүнөт өткөндө 2 доллар 80 цент чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, биздин балансыбызга 2 доллар 80 цент келип түштү, эч кандай комиссия албай, толук бойдон түштү. 2024-жыл 10-ай 21, 15тен 13 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан 15тен 12 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Ошондо бир минуттан ичинде акча келип түштү бул сайттан. Бул сайт азыр төлөп жатат. Анан негизи бул жерде тарифте жазылган боюнча 2 ай иштеп берет деп жазылып турат. Албетте, 2 ай иштеп берсе, биз 10 доллар менен 168 доллар таба алабыз. Бирок риск бар, достор, риск аябай чоң. Өзүңүздөр көргөндөй, тарифтерде аябай чоң проценттер менен төлөп берет. Ошондуктан бул сайт өзү айткан убакытка жетпей калышы дагы мүмкүн. Ошого риск кылам десеңиздер гана иштеңиздер. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууңузду сунуштабайм. Анан кантип акча салабыз дегендер үчүн, мынакей, бул жерге кирип саласыздар. TRC 20 түрүндө, трон түрүндө, BEP 20 түрүндө салып алсаңыздар болот. Албетте, рискке даярдар гана салыңыздар. Бул хайп проекттер, ошондуктан канча убакыт иштейт, эч ким билбейт. Мен дагы эч кандай гарантия бере албайм. Ошо рискке даярдар гана иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, тынч болуңуздар.